Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Жалпыңыздарга Москва жергесинен салам айтабыз, туугандар. Бизде кезектеги автоунаабыз Volkswagen Crafter, двухскат, супер макси, туугандар. 2010, 2.5 механикада, 2.5 өзүнүн родной мотор экен, туугандар. Кыргызстанский номер, Москва, Кыргызстан грузоперевозкада иштеп жүргөн. Мына, көрүп турасыздар, супер макси. Анан, туугандар, вложениясы менен азыр ээсинен бир сыйра маалымат угабыз. Анан машина боюнча мен сиздерге бир сыйра көрсөтүп коеюн. Баасы боюнча 395 000, анан дагы аз маз түшүп бериши мүмкүн. Сиздер үчүн грузовой таксопаркын сунуштайбыз. Бул парк сиздер үчүн өзгөчө жана пайдалуу болоруна ишенебиз. Парктын өзгөчөлүктөрү: өзүбүздүн «Ради переезд» аттуу интернет сайтыбыз бар жана түшкөн заказдарды биз менен иштешкен грузовой автомобили бар мекендештерибизге беребиз. Ар түрдүү доставкалар: квартира, офис, дачаларды көчүрүү, маркетплейс жана башка доставкалар. Газель, Портер, Лада Ларгус, Матиз. Ушул тууганыбыз сатат. Машина боюнча Кыргызстанга айдап жүргөнсүз, тууган, а? Ооба, Кыргызстанга айдап жүргөм. Эмне болуп ушул ойдон токтоп калды? Бунун кичине электрический жагынан да, мотор коробкасына гарантия. Мотор коробкасына гарантия, варианты жок. Мотор коробкада иш болсо, дагы түшүп берем. Документ жагы таза? Документи таза, өзүмдүн атымда. Өзүңүнүн атыңда. Туугандар, уктуңуздар. Эми мен машина боюнча бир сыйра көрсөтүп коеюн. Видеонун темасында номери болот адаттагыдай. Эгер биздин номерди издей турган болсоңуздар, бизге кызмат болсо, ушул видеонун аяк жагын көрсөңүздөр, биздин WhatsApp номер коюлган. WhatsApp номерге жазып, байланышка чыга бересиздер. Так, ички салону боюнча баары жогу ордунда, туугандар. Мына, чехол мехол, ева коврик салып коюптур. Панель жактары мынакей. Документи грузопассажир экен, Москва, Кыргызстан каттамында грузоперевозкада жүргөн. Мынакей, бүт даярдаптыр. Супер макси, туугандар. Учурда дөңгөлөктөрү гана начарыраак окшойт. Мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Анан калган жагы жакшы экен. Ошо мотор жагында, ходовой жакшыбы? Ходовой жакшы дейт. Анан ошо мотор жагында электричество дейби, аны өзүңүздөр карап көрүп, текшерип көрүп, көңүлүңүздөргө туура келсе, иштетем десеңиздер, ошо любой электрикти, мотористти алып келип көргөзсө болот деп атат. Баасы боюнча 390 000 коюлду, 395 000. Супер макси. Бул узуну канча болот бунун? А узуну канча болот? Супер максидан да эң узун да. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 метр экен. Көрдүңүздөрбү, супер макси 7 метр экен, туугандар. Көрөсүздөр, карап көрөсүздөр. Моторист, электрик күчтүү таанышыңыздар болсо, алып келесиздер, бир сыйра диагностика кылат. Анан бул жагыны хозяин менен сүйлөшөсүздөр, тууганыбыз менен. 2010, 2.5 родной мотор, механикада. Баасы боюнча 395 000, дагы аз маз түшүп берем дейт. Мына ушундай, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.